Ушул жерде балдарымды чоңойтуп атамын. Эже уят болуп жерде иштебеңиз депчи. Жалаң эле акылы кем адамда иштейт деп ошентишиптир да. Жиркеничтүү жаман иштерди кылгандан көрөк адамда уурдап деле, алдап деле акча таап атышпайбы? Азыр сааттын жебеси 4:51 турат. Бул убакытта Жалал Абад шаарынын көчөлөрүндө бир дагы тургун жок. Бирок ушул тазалык кызматкерлеринен сырткары. Азыр менин жанымда Жанаргүл Кантемирова турат. Бул айым таңкы саат 4-тө жумушун баштаган. Жанаргүл айым, айтсаңыз, жумушуңузду кандайча баштадыңыз? Кайсы жерден баштадыңыз? Дайыма ушундай убакытта чыгасыздарбы жумушка? Самасыңарбы? Биз саат 4-тө чыгабыз ишке. Аны кээде мусор көп болгондо майрамда аябай көп болуп кетет да мусорлачы. Ошондо 3-тө чыгабыз. Анткени жетишпей калабыз деп. Азыр муну чекелерди, кумдарды түшүрүп, бул жакта кагаздарды, кумдарды да мусорго түшүрүп, арыкка түшүрүп, арыкта сүрүп барып туруп, урунан жанап, урунан төгүп анан тека мусорлорду чогултабыз. Мына ушинтип күндө таң ата электе жумушун баштаган Жанаргүл айым 9 жылдан бери шаардын тазалыгына кам көрүп келет. Жайкысын көчөнү шыпыруу, таштандыларды тазалоо негизги жумушуна айланат. Иш өзүмө жагат. Ушул жерде балдарымды чоңойтуп атамын. Ушул жерден көп ийгиликтерге жеттим. Апам айтчу эле балам, өкмөттүн иши баары баракелдүү депчи. Ошондой. Жакшы, Кудайга шүгүр. Частный иштерде да иштеп көргөн мурун жаш кезимде. Кааласа, жакса, иштеди, жакпаса айда берет. Өкмөт иши бул. Өзгөчө сон экен да бул. Аял киши үчүн түн ортосу кооптуу. Ага карабастан тириликтин айынан шаардын четинде жашагандыктан мына ушинтип түн ичинде болжолдогон жерине жөө басып келет. Эми келетканда койгон мастар жолугат жолдочу. Арганда жаман адамдар жолугат. Кээде жанагындай килей чек болгон балдарды көрүп алып өткөндө аябай жүрөгүм түшүп калат ошо. Килей чек алышып жолдо жүрүшүптү да мас кыздарды жолуктурам, келип тийишет. Анан эми жакшы сүйлөп, балам, дүкам деп зорго кутулган күндөрүбүз болгон. Кээде нападение болгон күндөр болгон, тийишип, тарткылап, жулкулдаткан күндөр болгон. Жумушум татаал, бирок ак эмгегим менен нан табам дейт. Учурунда айлык маянасы 7.000 болсо, андан кийин 11.000, азыр болсо 20.000 сом айлык алып, ошол менен үй бүлөсүн багып келүүдө. Мен биринчи жумушка келгенимде мен ошол шыпырып жүргөн бир тааныш кызым жолуп калып, аябай менен неме кылганда эже уят болуп жерде иштебеңиз депчи. Анан мен иштейм дегем, мен бала чакамды багышым келип, мен иштен эч качан уялбайм дегем да. Аябай катуу сөздөр айтканда, койчу эже ушул жерде иштейсиз, бул жерде уят депчи. Мына кече жакында бир коллегам жаңы ишке келгенде эле ушу бир адам айтыптыр, аябай деген бир нормальный адамда иштебейт го. Жалаң эле акылы кем адамда иштейт деп ошентишиптир да. Андан кийин мен таң калып калдым да, адамда эми адамбыз да. Жиркеничтүү жаман иштерди кылгандан көрөк, лучше мындай ак эмгек пешене терме иштеген жакшы депчи. Адамда уурдап деле, алдап деле акча таап атышпайбы? Мен аларды бул ишке теңебейм да. Жанаргүл айымдын учурда 7 баласы бар. Улусу 23 жашта болсо, эң кенжеси 9 жашта. Эми чыдайбыз да, 7 балам бар. Балдарым окууга жөнөтөм. Жолдошум дагы жардам берет мага эртеме турганга, балдарын тургузуп окууга жөнөткөнгөчү. Экөөлөп окууга жөнөтөбүз, ишке кеткен ишке кетет. Бала деп жашайт экенсиң да, баардык турмуштун оор кыйынына чыдайсың. Бобик, ма. Нөзү. Бул болсо Бобик. Жанаргүл айымды 2 жылдан бери жолдо жалгыз калтырбаган шериги. Баратана чыкканымда биздин баскан неме майда таштарды шыгыр эткенде ушуна үйдөн ашып түшөт да. Бул калып калды окшойт, мен эч калбайт да. Дайыма мени ишим алды күтүп турат, күнүгө келет. Аны тиги коллегаларым айткан, сен жардамчың. Ит келеткан, уже Жанаргүл келиптир деп билишет да алачы. Ит тияка участканы бүтүп барган, Жанаргүл келипти деп ошо ит турат да, мени биз жетип барат тиякачы. Шаардын тазалыгы бир гана мына ушул тазалык кызматкерлери үчүн гана эмес. Андыктан ар бир Жалал Абад шаарынын тургуну тазалыкты сактап, мына ушул кызматкерлердин эмгегин бааласа. Жаңылай Болотбекова, Бурканбек Матов, Жалал Абад шаары.